Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан, баарыңыздар билген Торгой Булактан сатыла турган ушул үй жөнүндө информация бермекчимин. Жери 5 соток, кудук бар, суу кран могул жакта, суу чыгат. Үй полторашка, өйдө тарабы 5 комната, ылдый тарабы 2 комната. Жилой баардыгы, достор. Кирпич, колонна, сейсмопоястарын көрүп атасыздар. Проекти дагы жакшы, анча мынча эки этажга караганда ушундай полторашка үйлөр жакшы, сонун кетип атат и баарына жагат. Кышындасы дагы үй жылытыш боюнча маселе жаралбайт. Подвал эки комната, высотасы 2 метр экен, подвалынан жилой кылып койгон. Өйдө тарабы 5 комната. Сонун үй экен. Туугандар, кудук бар, суу бар, жери 5 соток. Тегиз, сонун жер экен. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Бул үй баарыңыздарга эле жакса керек. Мен турган жер, туугандар, бул Мады тарапта жайгашкан Торгой Булак айылында турам. Бул жак Ош Алай трассасы, билесиздер. Шаар жактан келгенде Мады тарапка карап жолго чыгасыздар. Ош Алай трассасы бул жак. Дальше кетсеңиздер, Мады болуп калат. Ага жетпей эле мына Торгой Булак деген жазуу. Бул жак уже Торгой Булак да. Бир аз кирсеңиздер, мечит бар. Мечиттен өтүп, оңго бурулуп, дөңгө бир 100 метр чыксаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Үйгө чейин 400 метр да, достор, жакын эле. Сол тарапта ушул үй сатылат. Байкаңыздар. Көрдүңүздөрбү? Ушул үй. Ажатканасы бар. Мына жагы көчө. Мен турган жер дагы көчө. Ориентирди мына трансформаторго алсаңыздар болот. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө ушинтип быдылдап атып үйгө дагы келип калдым. Жери 5 соток. Көчө тарабы мына. Бул жака 25 метр. Ушул жерден эле мына ылдый тарапка 20 метр. 20га 25 болгон төрт бурчтук квадратный жер. Кудук бар. Нары жакта крант орнотулган, көчөттөр эгилген. Мына кичинекей көчөттөр барып барып чоңоюп калат бул деле. Главный айтканда, андай негизги максат, бул жерде жери тегиз экен, достор, а. Үй полторашка, 11,5га 12,5, кирпич, колонна, сейсмопоястары көрүнүп турат. Көп эле жумуштары бүткөн сонун үйлөрдүн бири. Өйдө тарабы 5 комната, ылдый тарабы 2 комната, подвалычы. Жакшы, лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа бүт баардык тарапка жибериңиздер. Үй издегендер ошончо азырчы. Жакшы жери, достор, могул жагы көчө. О, ылдый тарабы дагы көчө. И бул үйдүн арты дагы көчө. Генпланда ушундай экен. Сонун да. А? Эми жүрүңүздөр, үйдүн ичине кирейли. Анан, достор, мына кранттан суу чыгат. Могул жакта кудугу дагы бар. А? Эми лестница менен чыгып, үйдүн ичине кирип келе беребиз. Мына байкаңыздар, киргениңиздерде коридор. Мен оң тараптан баштайын. Биринчи комната болду. Бул жак экинчи комната. Машина экенби? Экинчи комната. Бул жак үчүнчү комната. Байкаңыздарчы. Сонун болуп турган кези. Мына жакта дагы бир комната. Электромонтаж бүткөн, дубалдарына шпаклевка тартылган, черный потолок басылган. Көп эле жумуштары мындай айтканда бүтүп эле калган экен, байкаңыздарчы, сонун болуп турабы. Так, достор, мына брон эшикти ачып кирип келе бересиздер, байкаңыздарчы. Брон эшик. Бул жагы как кухня катары кете берет. Мына, сонун болуп турабы. Бул жагы зал катары кетет. Высотасы 2 метр. Плита ташталган. Плита экен, а? Анан, достор, мына жагы дагы бир комната экен, ал спальня катары кетет. Спальня катары колдонушат азыркы учурда өздөрү жашап. Ичин тартпай эле коюп атат. Ошол себептен экинчи комнатасын көргөзө албайм, достор. Келип көрүп кетесиздер өзүңүздөр. Колдон келишинче үй жөнүндө информацияны бердим, достор. Менимче түшүндүңүздөр, мына жака катар-катар көчөттөрдү эгип койгон, кудук бар. Ал жерде крантты көргөздүм. Үй өтө бир сонун проектте салынган. Азыркы учурда усталар иштеп атат. Кааласаңыздар, бүткөрүп берет до конца. Кааласаңыздар, өзүңүздөр деле аягына чейин каалаган устаңыздарды алып келип бүтүрүп алсаңыздар болот. Ал жагы өзүңүздөрдөн. Баасы жана ээсинин номери экранда жазылуу. Сонун проекттеги үй экен. Лайктан басып колдоп коюңуздар. Ушунчалык үй, жер, квартираларды сиздер үчүн колдон келишинче тартып чыгарып турабыз. Ушундай, достор, ийгилик барыңыздарга.